8-октябрь, кыздардын эл аралык күнү менен куттуктайбыз. Асель, кызым. Ооба. Дагы деле ТикТок тартып отурат. Андан көрө жакшы, пайдалуу нерселерди көрсөң, китебиңди оку, Инстаграм чукулап эле отура бербей. Баардык иштерди кылып койгон мен келгиче. Апа, апа, менин досумдун туулган күнүнө барып келейинчи. Кайдагы туулган? Кайдагы туулган? Ташта муну. Апа. Эмне кыласың? Мына чачың эмне жайдың, а? Кийингениңди карачы, эмне болуп атасың, а? Мына чачыңды жыйнап чыкпайсың, үйдөн сыртка чыкпайсың сен. Элдер эмне дейт? Апа, качанга чейин эл эмне деп жашайсыз? Өлгөнгө чейин эл эмне деп жашайсың. Сен кийин турмушуңду ойлоп атасыңбы? Көчөгө чыгарып коюптур мына чачты жайдырып деп. Сага бүгүн жуучулар келди, мен сага ыраазычылык. Апа, кандайча менден сурабайт? Мен күйөөгө тийбеймин азыр. Ушунчасы жетишет да сага, болду, өзүңдүн боюң жетип калды, болду, тиесиң. Апа, андай болбойт да, мен тийбейм. Тиесиң дедимби? Апа. Тиесиң.